Менен бизге Аллах Таала берген ушул неаматтарды Ассалому алейкум, урматтуу биздин KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, камансыздарбы? Бүгүнкү улуу күндөрдүн бири жума күнүңүздөр мубарек болсун, туугандар. Жума намазыңыздар кабыл болсун, туугандар. Окуган намазыңыздар жана аны чыңдоо ичине кирип, кичине маселеден сиздерге жарыя кылып коеюн, туугандар. Эртеси күнү колунан келген жумушту аткарып, эмгектенип, иштеп, азык оокат таап келе алат. Себеби анын ден соолугу жайында. Ал эми бай болуп туруп, ден соолугу болбогон болсо, анда ал адам бактысыз. Себеби анын тапкан дүйнөсүнүн баары анын ден соолугуна кетет. Ошон үчүн пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам айткан: эңсеген менен байлыкка жетпейт, жасанган менен жаштыкка жетпейт, даарыланган менен ден соолукка жетпейт деп. Адам өтөт бул дүйнөдөн. Себеби бул сыноо дүйнөсү. Эми жасанган болсо жаштыкка жетпейт деген, урматтуу туугандар, жашыбыз өтүп калгандан кийин 1000 жаштардын кийимин кийип алган болсок дагы, сизди эч ким жаш дебейт. Ал эми даарыланган менен ден соолукка жетпейт дегени, Аллах Таала берген ден соолукту жоготуп алгандан кийин дарынын менмин деген дарысын алып колдонгон болсок дагы, алдыңкы ден соолукка баары бир жетпейт, урматтуу туугандар. Ошон үчүн пайгамбарыбыз алейхисалам даарыланган менен ден соолукка жетпейт деп айткан. Ден соолук, урматтуу туугандар, бул табылгыс байлык, сатып алгыс бакыт. Бирөөгө барып туруп, бир көзүңдү берчи деп көрүңүзчү, эч качан бербейт. Ошон үчүн Кудай Таала ден соолугубузду сак саламат кылып жараттыбы, ошонун баркын билели, урматтуу мусулман агайын туугандар. Эгер биле турган болсок, биздин ден соолугубуздун канчалык сулуу неамат экенин башыбыздан баштап бутубуздун учуна чейин эсептей турган болсок, урматтуу мусулман агайын туугандар, биздин акылыбыз жетпейт бул нерсеге. Аллах Таала биздин дене мүчөбүздү канчалык сулуу, канчалык татаал, канчалык сырдуу кылып жаратып койгон, урматтуу мусулман агайын туугандар. Демек, ден соолук Аллах Таала тарабынан берилген аманат экен. Башка аманаттар сыяктуу дагы ден соолук дагы аманат. Эгерде биз ден соолугубузга кыянат кыла турган болсок, кыямат күнү Аллах Тааланын алдында ден соолугубуз үчүн дагы суралынабыз. Муну эстен чыгарбоо керек. Адам баласы өзүнөн уроолонгон, Аллах Таала тарабынан берилген ден соолукка кам көрүүгө милдеттүү. Баардык үммөткө үлгү болгон пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам ден соолукка кам көрүү жагынан дагы бизге жаркын өрнөк боло алат. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссаламдын медицинасына көз жүгүртө турган болсок, пайгамбарыбыз алейхиссалам дайыма сергек жашоого, ошондой эле ден соолукка кам көрүүгө, тазалыкка үндөгөнүн биз пайгамбарыбыздан билсек болот. Эми адам баласына ар түрдүү жакшылыктар, неаматтар берилгендей эле, кээ бир учурларда кайгы капа, оору сыркоо, кыйынчылыктар берилет экен, урматтуу туугандар. Адам баласынын башында ар кандай абалдар болот экен. Кээде карылык, кээде жаштык, кээде оору, кээде соо, кээде байлык, кээде кембагалдык, кээде кыйынчылык, кээде кубаныч дегендей. Эми мына ушул берилген, Аллах Таала тараптан берилген сыноолордон эң эле кыйыны, урматтуу туугандар, бул адам баласына берилген оору убакыт экен. Оору сыркоонун көбөйүшүнө дагы ар кандай нерселер себеп болушу мүмкүн дейт. Оору көп учурда, урматтуу мусулман агайын туугандар, тазалык сакталбаганда же болбосо күнөө көбөйүп кеткен учурда же биздин жеп ичип жаткан тамак аштарыбыздын адал, арам экендигине маани берилбегенде көбөйүшү мүмкүн дейт. Же болбосо Кудай Таала тарабынан сыноо иретинде дагы болушу мүмкүн. Сыноо иретинде дегенде, Азирети Аюп алейхиссалам эске түшөт. Аюп алейхиссаламды Алла Таала оору менен 18 жыл сынаган, урматтуу мусулман агайын туугандар. Аюп алейхиссаламга Кудай Таала ушундай оору берген, денесин 18 жыл курт жеген. Ошон үчүн айтылат: аркалары бырт деген, 16 жыл курт жеген, желкелери кылт деген, 17 жыл курт жеген. Сабырдуулук ушундай сайган атты түптөгөн, Аюп да өттү дүйнөдөн деп бекерден айтылган эмес. Бирок Аюп алейхиссалам Аллах Тааланын берген оорусуна чыдамсыздык, сабырсыздык кылган жок. Аллах берген ооруга Аюп алейхиссалам сабыр менен жана дуа кылуу менен ошол ооруну жеңип кеткен. Анан 18 жылдан кийин Кудай Таала Аюп алейхиссаламга шифа берди. 40 жашта кандай күч кубатка ээ болгон болсо, кандай ден соолугу сак саламат болгон болсо, кудум ошондой Аюп алейхиссалам ошондой абалга келди. Ошон үчүн, урматтуу мусулман агайын туугандар, Кудай Таала оор берген учурда кээ бир адамдар ооруну көтөрө албастан сабырсыздык кылып, сабырыбыз түгөп, үмүтсүздөнүп, ачууга алдырып жиберебиз дагы, Кудай Таалага: «О жараткан Аллах, кайсы күнөөм үчүн мага бул балени бердиң? Сага эмне жамандык кылдым эле? Ала турган болсоң, тезирээк албайсыңбы?» — деген адамдарды дагы кездештирип калабыз. Туура, оору сыноо үчүн берилет, балким, даражасын көтөрүү үчүн берилет, балким, күнөөлөрүн кечирүү үчүн берилет. Аны жараткан Аллах Таала билет. Ошондуктан биз сыноодон татыктуу өтүүгө аракет кылуубуз керек. Ошондуктан Пайгамбарыбыз алейхисалам беш нерседен алдын баркын билгин деген. «Иктаним хамсан кабла хамсин: шабабака кабла харамика, ва сиххатука кабла сакамика, ва гинака кабла факрика, ва фирагика кабла шуглика, ва хаяватука кабла маутика», — деп. Мындайча айтканда, Пайгамбарыбыз алейхисалам айтты: беш нерсени беш нерседен алдын кадырлагын деп. Биринчиси, картаярдан мурун жаштыгыңды кадырлагын деди. Анткени, урматтуу мусулман агайын туугандар, ушул жерде мынакей ак сакалын жайып калкан араңыздарда аталарыбыз отурат. Бир убакта ушул аталарыбыз дагы жаш кез башынан өткөн. Бүгүнкү күнү ушул аталарыбыз жаштардын кызматына муктаж, бирөөнүн кызматына муктаж, мындайча айтканда. Ошондуктан көпчүлүк жаштар отурабыз, жаштыктын баркын карып калмастан алдын билүү керек. Жаштыкта эмне иштерди кылам деген болсоңуз дагы, канчалык иш жасаган болсоңуз дагы, канчалык Аллах Таалага ибадат кылган болсоңуз дагы, чарчаганыңызды билбейсиз. Азыр ал эми жашың өтүп калган аксакалдар кичине эле басып койсун, чарчап калат, урматтуу туугандар. Ошондуктан картаярдан мурун жаштыгыңдын кадырын билгин деген Пайгамбарыбыз. Экинчиси, ооруп калаардан мурун ден соолугуңду билгин дейт. Туура, Аллах Тааланын миң бир дарты бар. Кудай Таала кимди кандай деп сынайм деген болсо, бул Аллах Тааланын иши. Аллах Таала өзүнүн жараткан пенделерин ар кандай кылып сыноосу мүмкүн. Ошондуктан ден соолугуңуз сак саламатпы?